Ар бир литр куюлган бензин үчүн 1 сом төлөгөнү мурдакы транспорттук салыгынан арзанбы? Мен 2017-жылы чыгарылган Toyota Camry үлгүсүндөгү унааны айдайм. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Салык кызматынын калькулятору менен эсептегенде, жыл сайын мен 1865 сом төлөмөкмүн. Ал эми ар бир куюлган литр үчүн 1 сом төлөсөм, анда жалпы сумманы эсептеп көрөлү. Жылына мен орточо 10 000 чакырым жүрөм. Унаамдын орточо бензин чыгымы 11 литр. Ошондо мен үчүн бир жылга канча литр бензин керек? 11 000 чакырымды 100гө бөлөбүз, 110 болду. 110ду 11 литрге көбөйтөбүз, 1210 литр. Демек, жыл сайын мен 1210 литр бензин коротом. Жыл сайын короткон 1210 литрге 1 сомдон төлөсөм, аягында 1210 сом бензин салыгын төлөп калам. Ошондо жаңы бензин салыгы менен эски транспорттук салыкты салыштырганда, жаңы бензин салыгы арзаныраак болуп калат. Бирок канчалык көп айдап бензин коротсоңуз, ошончо көп төлөп каласыз. Унаалар жөнүндө пайдалуу маалымат алыш үчүн бизге катталыңыз.